Kazakhstan көкпөрүчүлөрү бүгүнкү оюнга чыккан жок. Федерация эмне дейт? Kazakhstan көкпөрү боюнча курама командасы бүгүн 2 сентябрда саат 12:30 Красноярск крайынан келген оюнчулар менен беттешмек. Бирок белгисиз себептерден улам казак оюнчулар оюн талаасына чыккан жок. Бул боюнча социалдык тармактын колдонуучулары дагы жазып чыгышты. Спутник Кыргызстан агенттигинин кабарчысы көкпөрү федерациясынын президенти Жыгалбек Самат менен байланышканда, бул боюнча Кыргызстандын комиссиясы түзүлүп маселе каралып жатканын айтты. Азырынча бир нерсе деп айтып пикир билдирүү эрте. Маселе каралып жатат. Ошонун жыйынтыгы чыккандан түшүндүрмөлөрүбүз, деди Саматов. Учурда ысык көл көчмөлөрүнүн дүйнөлүк 3-чү оюндары өтүп жатат. Бүгүн Кыргызстан көкпөрү боюнча улуттук курама командасы монголиялыктар менен кезигелип 29-5 эсебинде жеңишке жетти. Маалымат Plus Спутник KG сайты. Россиянын Москва шаарында полициянын кызматкеринин өлүмүнө шектелген адам камакка алынды. Айрым маалыматтар боюнча ал Кыргызстандан төрөлүшү мүмкүн. Ал эми Россиянын Лента.ру басылмасынын маалыматы боюнча камактагы шектүү Нурлан ал Оренбургтан. Окуя бүгүн 3-чү сентябрга караган түнү болгон. Шектүүнү метронун кызматкери тааныды. Ал кызматтык бөлүмдөн дабыл чыгып текшерүү үчүн барганда алдынан бейтааныш эркек киши жолуккан. Ал эми бөлмөнүн ичине киргенде полиция кызматкери жерде жатканын көргөн деп айтылат басылманын маалыматында. Ал эми Нурлан бул кылмышка катыштыгы жок экенин айткан. Тергөөнүн алгачкы версиялары боюнча шектүү маркман кызматтык бөлмөдө кол салып, анын табелдик куралын тартып алган, кайра ошол курал менен өлтүргөн. Россиянын тергөө комитети расмий YouTube каналына видео камерада сакталып калган тасманы жарыялаган. Анда шектүү кылмыштан кийин дароо Курская метросунун станциясынан кеткенин көрүүгө болот. Маалымат Plus Турмуш KG сайты. Өзгөндө мал кайтарган апаны автоунаа өлтүрө сүздү. Бул маалымат Ош облусу боюнча жол кыймылын коопсуздук камсыздоо башкармалыгы тастыктады. Маалым болгондой, 1 сентябрь күнү саат 17:00 Өзгөн районунун 1987 жылы туулган тургуну Honda Saber үлгүсүндө автоунааны башкарып бара жаткан. Ал Шоро баш атайына жеткенде рульду башкара албай калып, унаа жолдон чыгып кеткен. Анын кесепетинен жолдун чыгыш тарабына кой жайып отурган аялды сүзгөн. Ал алган жаракаттан улам окуя болгон жерден каза болду. Ал эми айдоочу денесинен жаракат алып, Өзгөн районунун аймактык ооруканасына жеткирилген. Каза болгон аял Өзгөн районунун 1953 жылы туулган тургун экени такталды. Учурда аталган факт боюнча Өзгөн РИИБ тарабынан текшерүү соттук медициналык экспертизалар дайындалып, тергөө иштери жүргүзүлүүдө. Маалымат Plus Турмуш KG сайты. Айчүрөк соода борборунда каза болгон жаранын өлүмүнө шектүү 2 айга камакка алынды. Бул тууралуу бүгүн 3 сентябрда Бишкек милициясынын басмасыз катчысы Адыл Омор билдирди. Анын айтымында шектүүнү башкаруу коюу чарасы Свердлов райондук сот тарабынан каралып, 2 айга камакка алуу чечими чыкты. Омор учурда тергөө амалдары улантылып жатканын кошумчалады. Окуя 28 августта Айчүрөк соода борборунун жер төлөсүндө орун алган. Анда пикир келишпестиктен улам каза болгон жаран менен телефон сатуучунун ортосуна уруш чыккан. Натыйжада 40 жаштагы жаран алган жаракаттардан улам эс күчүн жоготуп каза болуп калган. Факт боюнча кылмыш жаза кодексинин 104-чү беренеси менен кылмыш иши козголгон. Анкарада 21 жаштагы кыргыз кыз апасы менен уруша кеткенден кийин жүрөк оорусу кармап каза болду. Бул тууралуу 3 сентябрда кыргыз мамлекетинин Туркиядагы элчилигинен кабарлашты. Маалым болгондой, кыз курдаш кыздары менен эс алуудан келген соң апасы менен уруша кетип, өз бөлмөсүнө кирип кеткен соң каза болуп калган. Апасы бизге кызым жүрөк оорусу кармап каза болуп калды деп кайрылды. Анын айтымында кыз курдаш кыздары менен эс алуудан келгенден кийин экөөнүн ортосунда пикир келишпестик болуптур. Андан кийин эле кыз өз бөлмөсүнө киргенден кийин каза болуп калыптыр. Алар Чүй облусунун тургундары болот экен. Бүгүн Пегасус компаниясы менен сүйлөшүп, кыздын сөөгүн Стамбулга жибердик. Андан ары Бишкекке алып кетишет. Аталган компания кыздын сөөгүн акысыз жеткирет деп билдиришти элчиликтен.